Алайдын 14 жаштагы балдарына ушу машыктыруучумун. Ар бир инсан өзүнө талап коет. Биринчи орун бул өзүбүздүн ушул биздин батальондо болгон жумушубуз. Ошодон бери ойноп келесиң. Жок, мисалы мен өзүмдүн атам мугалим болгон да. Мен дагы аябай ошол атамды тартып мугалим болгум келчү. Бирок турмуш шартка байланыштуу журналистикада жүрөм да. Өзүм катыштыргам менчи. Катыштырып, негедир мен өзүмө жаккан эмес да байгол. Кичинемде боюм кичине эле менчи. 2009-жылдары Бишкектин Шоро деген командасында ойнодум. Ал Шороодо бир жарым эле сезон ойноп келдим. Бизде жана Кыргызстандын баш машыктыруучусу Александр Кристинин да ушуларда про бар да. Эң жогорку да булчу. Деги эле будан башка эң башкысы бул үй бүлөлүк бакыт таптым да, бул спорт аркылуучу. Тренировкадан кийин да өзү иштейт. Үйгө келип тамак жегенден кийин уктоордон алдын дагы эшикке чыгып, ушинтип иштеп жүрүп, уулум дагы 2021 мыкты коргоочу болду Кыргызстанда. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү биздин каарманыбыз өзгөчө каарман Айбек агабыз болмокчу. Себеби ошол Кыргыз Республикасынын футбол жаатында намысын коргоп келе жаткан Алай Каганат футбол курама командаларын машыктырып, бир канча тажрыйбаларын арттырды. Саламатсызбы? Айбек ага, айтсаңыз, ошол кандай ошо футбол клубту машыктырып жүрүп, кандай болду бул жакта иштейт экенсиз да? Биз таң калдык да, сизди бул жакта иштегениңизди уккан эмес экенбиз. Биринчиден саламатсыздарбы, куш келипсиздер. Мен өзү негизи ушул милиция чөйрөсүндө 16 жылдан бери иштеп келем. Яга кошумча ушу иштен кийин жана эс алыш күндөрү өзүм команда менен өзүм 11 жыл высший лигада өзүм ойногонмун. Ойногончу совместно ошо милиция бөлүгүндө иштеп келем да. Ошол жакшы жеңиштерге жетип, ошо Алай командасында 11 жыл ойнодум. Андан соң азыркы учурда 8 жылдан бери машыктыруучу болуп иштеп келем да. Азыр учурда ушул жерде иштейсиз, анан футбол курама командаларын машыктырасызбы? Кайсы курама команданы? Буга чейинки ошо Алай командасында высший лигасында машыктыруучу болуп иштеп келгем. 16-17 жылдары Кыргызстан чемпиону болуп, ошол маалда баш машыктыруучудам да. 19-жылы келишим түгөнгөндөн соң ушу Каганат командасында высший лигада башкы машыктыруучу болуп иштедим. Андан соң 21-жылы Каганаттын 1-лигасында башкы машыктыруучу болуп иштедим. Быйыл болсо ошо кичине жаңыдан кайтып мен Алай командасы чакырып, келишим түзүп, Алайдын 14 жаштагы балдарына ушу машыктыруучумун. Азыр бул жерде машыгууңуз барбы? Ооба, албетте, бизде күндүк эле машыгуубуз болот. Өзүбүздүн взводторубуз менен взводтор арасында биздин машыктыруучубуз болуп турат да. Уже отворот доворот чуркабыз, хорошо, разминка сейчас. Андан кийин жакшы разминка кылабыз и топ менен иштейбиз. И в конце на две поделимся и поиграем. Всё. Уже следующее упражнение. Пас. Мага бердим пасты. Пас бердим, токтоттук, экинчини бердим, и өзүм ошол жакка. Айбек мырза, сиздин ушул күнүмдүк жумушуңуз ушундай спорт менен өтөт экен да? Эми бул жерде
ошо эртең менен кадимкидей эле построение болот. Построениеден өзүбүздүн планыбыз боюнча боевой подготовкалар сөзсүз өтөбүз. Приказдарды ошо жаттайбыз. Андан соң жана темалар келет, темалар менен ознакомиться этип бүтүл ушу батальонубуз менен кошо түшүндүрмө иштер жүрүп жатат да ошо. Андан соң ушул обедтен кийин бизде бүт эле ушу взводдордун арасында ушу волейбол ойногондор өзүнчө волейбол ойношот, легкий атлеттер бар, легкий атлеттер өзүнчө чуркашат. Биз болсо ушу залга кирип өзүбүздүн машыгып футболубузду өтөбүз да. Спорт менен жумушту айкалыштырып кетиш кандай сизге мындай оорчулугу жокпу? Ар бир инсан өзүнө талап коет. Биринчи орун бул өзүбүздүн ушул биздин батальондо болгон жумушубуз. Андан соң биз жумуштан чыккандан кийин ушул футбол тармагында өнүктүрүп баштайбыз. Анда эмесе азыр ошол спорт залдан чыгып, сиздин ийгиликтериңиз менен таанышып көрбөйлүбү? Албетте, сөз таанышабыз. Азыр мен защитникмин. Мен защитникмин. Силер өкүңөр нападающийсиңер, түшүндүңөрбү? Силердин максатыңар мени алдап вратарга гол уруш керек. Түшүнүктүүбү? Бир проблема болот силерде, карагыла. Пас бердиңиз, стоп. Мен келдим, мен иш керек, мен келдим. Пас бериш керек. Пас берсеңиз, мен келдим, деш керек. Стоп, стоп, стоп. Жерде катаны көрдүңөр, катаны. Ката өтө менен береді. Өтө менен эч качан көтөрбөйдү топ. Ооба, сага бердим, не кылыш керек? Мен жетпей атам. Ур. Вот ушундай, түшүнүктүүбү? Хорошо, мен защитникмин. Татанов Айбек бул взвод ичинде үлгүлүү жүргөн кызматкерлердин бири. Спорт жагынан жетишкен жана взвод алдыга тарткан тажрыйбалуу кызматкерлердин бири катары кызмат өтөп келет бизде. Өзүнүн спорт жагынан жетишкендиги бул Кыргыз Республикасынын аймагында бул чоң командалардын арасында тренер болуп, ошо футболист болуп ойноп, өзү минети менен көрүнүп, таанылып жүргөн тренерлердин бири. Азыркы күндө бул чет өлкөлөргө чейин чыгып, өз тажрыйбасын алдыга карай өнүктүрүп дегендей. Алган тажрыйбасы менен биргеликте эле бул өзү курамадагы физикалык чыңалуусуна өз салымын кошуп келет жаңы ыкмалар менен. Азыркы күндө да биз сыймыктанган жаңы келген кызматкерлерге үлгүлүү боло алган, жол көргөзө алган кызматкерлердин бири болуп кызмат өтөп келет азыркы күндө. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз Айбек Татанов мырзанын үйүндө турабыз. Бул жерде Айбек Татанов мырзанын баласы турат. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Өзүң мындай тааныштырып өтсөң, канчада окуйсуң, футбол ойнойт экенсиң, кайсы клубда ойнойсуң? Менин атым Таймураз болот. 14 жаштамын. 8 класста окуйм. Каганат клубунда ойнойм. Каганат клубунда? Качантан бери ойнойсуң? Анан кантип ойноп калдың? Эми бул футболисттин баласы эле футболист болуп кетеби? Же өзүң кызыгып, же атаң түрткү болду, ойно деп ошого киргизип койдубу? Атам түрткү болгон ушу футболго эме болупчу. Өзү башынан баштап 7 жашынан барган окшойт. Өзүнүн командасын уруп, өзүнүн командасын уруп, үйрөтүп, топ тебип, мага ушундай жагып баштаган мага делечи. Анан атам тренировкаларына апарып жагып. Ошодон бери ойноп келесиң. Жок, мисалы мен өзүмдүн атам мугалим болгон да. Мен дагы аябай ошол атамды тартып мугалим болгум келчү. Бирок турмуш шартка байланыштуу журналистикада жүрөм да. Сен өзүң мындай жактырып, сүйүп ошо футболчу болуп калдыңбы же кандай болду? Ошону жактырып айттым го ошо атам башына бергенден кийин тренировкалар кылып жаккандан кийин атам футболисттерди айтканда магачы мындай күчтүү футболисттер бар деп ютубтардан ушуну көрсөткөм. Анан кийин өзүмө ушу жакканда защитниктери ушуну көрсөткөн коргоочуларчы мага жагып
ушуну футболист болгон жаккан. Ким футболисттерден, футболчулардан кимди жакшы көрчүсүң? Кыргыз футболчуларынан деле жакшы көргөндөрүң бар беле? Ооба. Ким? Гүлжигит Алкулов, Мирлан Мурзаев бар. Ушуларды. Анан Валерий Кичин деген защитник ушуну ойногон жагат. Атаңчы? Атам болосуз. Айбек мырза, мына үйүңүзгө келдик да. Өзү буга чейин сизди тартабыз деп көп аракет кылдык, бирок сиз менен байланыш кыйын болду да. Биринчи ушу өзүңүздүн спорттук карьераңыздан баштасак да, качан ушу спортко кадам таштагансыз? Алгач кантип таштап калдыңыз эле? Мен чындыгында айтканда буга түрткү болгон мен ата-энем болгон. Атам болсо ошо мен мурун районго банда футбол, волейбол ойноп жүрчү эле ошо атам өзү волейболчу болгон да. Апам болсо мына Ош шаарында, ошо Ош шаарынын сборныйында легкий атлетикага чуркаган. Курама командада, Курама командада. Демек ата-энеңиз өзү спортчу билген. Атам волейболчу болгон, апам болсо жеңил атлетикада чуркаган да. Сиз кандай футболго өтүп кеттиңиз? Ал малда жанагындай футбол, жана жеңил атлетикалар бааланчу да. Атам болсо өзү футболго кызыкчу. Мен ушу 2-3 жашында көтөрүп алып, ушу мурунку алай командаларында стадиондорго барып көрсөтүп жүрчү да мен көтөргөн. Өзүм катыштыргам менчи, катыштырып, негедир мен өзүмө жаккан эмес да волейбол. Кичинемде боюм кичине эле менчи. Жүрөгүңүздөн сүйбөпсүз да волейболду? Жок, жүрөгүмдөн волейболду чындыгында жана жүрөгүмө жакындатпай, кийин футбол тармагына өзүм мектептер арасында өзүм футболду жакшы ойночумун. Анан дагы бир түрткү болгон мен эң чоң ага Нурлан деген агам бар эле. Ол өзү текстилчи деген высший лига командаларда ойногон да, чоң футболчу. Тууган агаңыз? Бир тууган агам. Ошонун артынан жүрүп эле футбол берип, ал Тромкага барсам мен тогун алып алып, ал жака бул жака терип жүрүп эле ошо футболго кызыгым өтө чоң пайда болуп, ошо эң башкысы түрткү болгон мен ата-энем жана ошондой эң чоң агам да. Үй бүлөңүздө ошол бир туугандарыңыз да болобу же туугандарыңыз да болобу, ушундай сизге окшоп таанылгандар барбы футбол жакында? Эми республикалык деңгээлде, азиялык деңгээлде? Ал малда СМИ алсыз болчу, өзүңүздөр билесиздер, СССР убагында. Ошондой деп бизде жанагындай Кыргызстандын арасында чемпионаттар мурун аз болчу, билесиздер, жанагы болгону белгилүү алай командасы жана ошондой эле Бишкектин алга командалары ушу СССРдин чемпионатына катышып жүрүп, бирок тилекке каршы агам ол жанагындай высший лига, жанагындай высший лигалардын арасында боло турган командалардын деңгээлине жеткен эмес. Ол биринчи лигада ойночу да. Биринчи лигада ойнош, ушу Ош шаарында жана ошондой эле Ош областын ушу Жалал Абад, Баткен ушу өзүбүздүн ушул областтар арасында ушу командада ойноп жүрүп, жакшы ойноп жүргөн ошол алда. Айтайын дегеним, кайсыл тармак болбосун, мисалы ошол эле Көкбөрүнү алсак, Манас Ниязовдон интервью алсак да, ошол агасы Байыш Ниязов дерчип сизге окшоп эле агасынан өтүп кеттир да. Атай Өмүрзаков менен сүйлөшсөң, ал агасы бийлейт экен, агасынын жанында бийлеп жүрүп эле, ал анда агасынан өтүп кетти. Сиз да ошондой болсуз да. Демек мен ойлоп калдым да, ошол аганы көрүп үйнөсөт деген кыргыздын сөзү бул аябай туура экен. Уулуңуз менен сүйлөшүп калсак да, уулуңуз ошо сиздин жолуңузду жолдоптур да. Бул өз каалооңуз болду? Чындыгын айтканда мен өзүм Кыргызстан курама командасында тирек каршы ойнай алган эмес. Себеби биз мурун машыгып жүргөндө бизде эми жана жетишпеген нерселер бар эле да, инвентарь деп койчу эле. Мисалы 20 футболистке бир 2 эле бир саналуу эле топ болчу. Азыркы учурларда болсо ар бир футболчуга бирден эмес дегеле 2ден топ келет да. Шарт жакшы. Шарт жакшы да, действительно шарт жакшы. Өзүңүздөр көрүп атасыздар. Азыр бизге жана искусственный газондор куруп калды. Ал малда ондой жок болчу да. Кардын үстүндө ойноп жүрүп. Деңгел бир аз алсыз болгонго байланыштуу мен өзүм курама команда ойноп албагам. Анан ушу биринчи дүйнөгө ушул мен Таймурас уулум дүйнөгө келгенден кийин өзүм ниет кылып койгом. Өзүм кошумча бул бала менен дагы кошумча программалар түзүп берип, ушул уулум курама командасында ойносун деген ниетим бар эле, бирок жакшы өткөнкү жылдары Кыргызстан чемпионатында 14 жаштардын арасында эң мыкты коргоочу болуп ошо мени ушул кубандырып кетет. Куда кааласа алдыда дагы жакшы ийгиликтер жаратат. Биз тартып интервью алып, өмүр баян тартканга дагы убакыт келет. Рахмат. Болгону азыр сүйлөтөйүн десек, бир аз уялды окшойт. Кыска сүйлөтүп алдык. Эми өзүңүз тууралуу сүйлөшсөк да, бул канча
командада ойнодуңуз, анан качан машыктыруучулукка өтүп кеттиңиз? 92-жылдан бери алга чейин мектептер арасында футболду жакшы ойночумун өзүчө. Ушул мен жашаган домдун астында деле ушу футболду жакшы ойночубуз бардык домдун жашоочулары менен кошочу. Анан мектептер арасында футбол ойноп жүрүп, кийин жана бизде опилочный полебуз бар эмес беле, дельфиндин бурчундагычы. Ошол жерде мектептер арасында чемпионат болгондо ушу биринчи орунду ээлеп, кээде экинчи орунду ээлеп, ошол жерде бир Вячеслав Иванович деген агай көрүп калып, анан мени командасына тартканда, кел сени жакшы достижениең бар экен, ушу курама командаларда ойнойсуң, дегеле ушу Алай командасында да ойнойсуң деп, ошентип Алай 4 деген командасына мени чакырган. Чакырып 99-жылга чейин ушу детский юнис командасында ойногом, Алай 4, Алай 3, Алай 2 болуп ойноп келип, 99-жылы анан бизде высший лигалар арасында сбор болот. Тандалма дегендечи. Ошол жана экзамен сыяктуу келип тандалып, ошо бир 20 чактуу баладан бир саналуу балл өткөнбүз, бир 4 балл өткөнбүз. Ошо 99-жылдан бери ошо Алай командасында ойноп келгем. Ошо Алай командасында жакшы өзүм футболчу катары 2011-ге чейин ойнодум. Жакшы эле оюндар болду. Алар арасында Карасундун жаштык акалтында ойнодум 2008-жылдары. 2009-жылдары Бишкектин Шоро деген командасында ойнодум. Ал Шороодо бир жарым эле сезон ойноп келдим. 2011-ге чейин ошо футболчу катары ойноп келдим да. 2011-ден машыктыруучулукка өттүңүз. Ооба, 2011-жылы уже белимден жаракат алып, жанагы орустар айтмакчы грыжа деп койбойбу. Ошо грыжа болуп калып, уже футбол менен коштошкон туура келди. Дегеле ошо футболду таштап кетиш өтө кыйын болду мага. Действительно өтө кыйын болду. Анан жана докторлор уже ойноо дегенден уже чындыгын айтканда жана оң жагым иштебей, грыжа ошондой ооруп келет экен да. Андан кийин уже футбол таштап настроением жок, уже үйгө келип жатып турсам, эртеси эле мага ошо Алай команданын жетекчилери чалды. Анан сен жакшы достижение көрдүң эле, ошо ким ушул жакшы ойноп, жакшы бизден мындай үйрөнгөн кесепеттериң бар дегенде 2012-жылы кайтып Алай командасында администратор болуп иштедим да. Ошо администратор болуп иштеп, кийинки жылдары 2013-жылдары уже кенже тренер болдум, андан кийин тренер болдум, кийинкисинде уже старший тренер болуп иштедим. 2016-17-жылдары уже башкы машыктыруучу болуп бардык тепкичти басып өттүңүз дедим. Ар бир ушу мен ушул сүйүнгөн жерим ушу администраторлуктан баштап жана тааныш билиш аркылуу келип калбай эле сиз ушу ылдыйтып төмөндөн баштап башына чыгыпсыз да. Футбол бүтүрүп жана айтып кетмесиз, администрацийский жактан билген көп нерсе бар экен да. Жана кагаз иштери боюнча, анан ар бир жана базовый деген бизде программаларыбыз бар. Ошодон бери түшүнүп алган жакшы экен да. Ушу барып мен ушу администрацийский жагынан мени тренерский жагыма өтө жакшы түртмө берди да ошол жагымча. Мына өзүңүздүн сөзүңүздө тастыктап атасыздар да. Мисалы, Кыргызстанда кайсы спорт болбосун, көп эле спорттор аксап атат да. Мында машыктыруучулук жактанчы. 1-2 жыл ошол спортко аралашып эле анан машыктыруучу болуп кеткендерди да көрөбүз да. Эми бул футбол эле тармагын айтпай атам, ушул жалпы спорт тармагын айтып атам да. Сиз эмне дейт элеңиз, эми машыктыруучу болуш үчүн кандай болуш керек адамчы? Кандай жолду басып өтүш керек? Ушул сиз айтканды басып өтүш керек да. Туура. Машыктыруучу деген бул бир гана жана күнүмдүгүн ойлогон эмес, бул алдын ала өзүнүн программа түзүп, мисалы бизде 1 жылдык болгон программаларды алдын ала түзүп, жана Кыргызстандан бизге календарь берет эмеспи бул? Ооба. Командабыз Бишкекте ойноп калат же Жалал абадта ойнойт деп, ошол программаларды алдын ала түзүп алып, анан тренировочный процесстерди түзүп иштеген ушул жакшы үйдөн да, ыңгайлуу да. Бул эң жанагы машыктыруучуга бул эң жардам, бул конспект болуп эсептелет да. Ошол конспект тууралуу иштесек, буюрса ушу машыктыруучулар ушу жакшы жеңишке жетет деген үмүттөмүн да. Футбол машыктыруучусу жөндөн машыктыруучу болуп калат деген көбүнүн ою ошондой кетет да. Бизде жанагындай 5 лицензия бар да. Лицензия деген жанагы уруксат берет да, жана милицияда должность деп жанагы
майор, капитан, подполковник, полковник, генерал майор болуп кетет го. Бизде деле ошондой сыяктуу да. Бизде жана Д деген лицензия бар. Ошо Д лицензиясы ушул 12 жашка чейинки машыктыруучуларга жардамчы болуп иштейсиң да. Андан кийин С деген болот. С дегени бул уже 12 жашка чейин ушу башкы машыктыруучу болгон уруксат аласың да. Андан кийин бизде Б деген болот. Б болсо уже 17 жашка чейин башкы машыктыруучу болсоң болот. А деген лицензиябыз бар. Андан кийин Про дегенибиз бар. Бизде жана Кыргызстандын башкы машыктыруучусу Александр Кристинин да ушуларда Про бар да. Эң жогорку да булчу. Бул мисалы бул биринчи лицензияны алгандан кийин мисалы таштап койсоңуз сизди кийинки окууга чакырбайт да. Чакырбай коет. Себеби сизде иштеген практика болуш керек да. 2 жыл тажрыйба болуп иштесең, анан сени жанагындай как пригласительный сыяктуу бизге кагаз келет. Андан кийин аны толтуруп уже уруксат алып бизге чакырышат да. Эгерде ушул даража 1 жыл иштеп, 1 жыл иштебей койсоң, бизде ушу мындай окуу жайларга тапсырып кетип калат да. Демек сиздерде мындай жөн эле машыктыруучу болду деген түшүнүк жок экен. Жок, андай жок. Жана футболду бүтүрүп эле көбүнүн ою ошондой кетет. Мисалы сиздер азыр мен айтсам таң калып атпайсыздар. Ошо көбүнүн түшүнүгү ошондой да. Футбол бүтүрүп эле шап машыктыруучу боло албайт. Себеби бизге мына федерация футболдон катуу талаптар коюлган. Ошол талаптар боюнча ар бир тепкичтен өтөбүз да. Анан ар бир биринчи лицензияны алгандан кийин 1 ай окуйсуң. Андан кийинки лицензияны алсаң уже 2 ай окуйсуң. Ушундай да. Уже барып мына 5-чи лицензиябыз уже 6 ай окуйсуң да. Бишкек шаарында болот, Ташкентте болот. Кээде Малайзияларда болуп калат. Ошондой учурларда көп кездешебиз да. Мындай туура ойго мен ойлойм ушу мен ушу көргөндөн кийин машыктыруучу бул оңой эмес. Оңой машыктыруучулукка жетиш кыйын экен да демек. Ошондой калат. Эми мына өзүңүзгө кайталы. Биз сизден интервью алып жүргөнбүз да баштапы Алай курама командасын машыктырып жүргөн учурда аябай бир дүңгүрөдө эле да. Баштагыдай чемпион болуп алдыга чыкпай калды да. Эмне себеп болуп атат эми? Эми бу жерде бир эле катуу болуп атат. Бардыгы эле түшүндүрсө керек, машыктыруучулар түшүндүрсө керек. Эми чындыгын айтканда, Ош шаарында жана ушундай бүтүн Кыргызстандагы жана Алай команданын болельщиктери болгон жеңишти күтөт экен да. Ооба. Жеңишти күтөт. Түмөл болгондо бул мен күтүп атам азыр. Ошондой болуп калат да. Эми мен жанагы машыктыруучу болуп иштегеним себеби 16-17 жылдары башкы машыктыруучу болуп, ошол жылдары 16-17 жылдары Алай команданы чемпион кылдым да. Ооба. Ошондой эле Кыргызстан суперкубогун 2 жолу уттук. Мен буга түрткү болгонум, биз ушу достижение жеткеним себеби ушул мен учурда 16 жылдагы өнөп жүргөн балдар, именно ушул 15-20 чактуу балдар ушул 3-4 жылдан бери кошо чоңоюп келип туруп, ошол 16 жылдагы 17 жылда чемпионатка булар даяр катышкан да. Булар жана терилген балдар эмес, булар 3-4 жыл бирге кошо өсүшүп, жакшы түшүнөт. футболду тажрыйбаны бирге өсүп келип туруп, ушул достиженияларга жеткен деген. Азыр деле ошондой кылса болбойбу? Азыркы учурда эми Алай командасы быйыл Бишкек шаарынан бизге ошо Мирлан Байышбекович деген башкы машыктыруучубуз келген. Ага чейин бизде командада кичине ротациялар болуп, жана жаш өспүрүм балдарды бирге өстүрөлү деп көп жерден балдар терип келип, азыркы мен ойлойм, азыр 1-2 турда туура жанагындай жыйынтык бере албады. Кийинки оюндарда мен ойлойм ушул балдарды башын бириктирип, биздин машыктыруучулар ошо жеңишке алып келер деген үмүттөмүн. Мен мына сизди тартканы келгенин себеби дагы бирден бир себеби ушул интернет тармагында ушул сиздин машыктыруучу болуп жүргөн учуруңуздагы учурларды жазып, баягы жакшы машыктыруучу эле тартпайсыңарбы деп бизге комментарий калтыргандар көп да YouTube каналдарыбызда. Анан сиздер ушул машыктыруучулар, сиз баш болуп ушул жакшы ийгиликтерди жараткан элеңиздер, азыр ошо көмөк көрсөтөсүздөрбү? Же андайга мындай киришкенге мүмкүн эмеспи сиздерге? Азыр Алай командасына киришкенби? Эми ол азыркы башкы машыктыруучу менен мындай дос катарымын ал мененчи. Жанагы айтып кеттим, лицензияларга кошо окуганмын ол бала менен. Кээде мени сураганда ошо кичине жанагындай советтер айтып кетем ал балага. Ал деле туура кабыл алат. Ошо
Эми жанагындай кеңешет да мен менен көп акча кеңешет, кеңешим берем. Жардам берип турат экенсиз. Жардам берем сөзсүз. Мындай эми баягы сиз дагы ошо Алайдын атын чыгаргансыз да. Оюнчусу болдуңуз, машыктыруучусу болдуңуз. Ушундай ийгиликтерге жетпей атканда мындай ичиңиз ачышабы? Албетте жана биринчи, экинчи турларда экөөндө биздин командабыз бир упайга ээ болгонуна чындыгын айтканда чекеде туруп кичине көз жашыма кандай болуп кетти да. Мен барыбыр жүрөгүм деп жана мурунку ойноп келген команда, мурун машыктырып келген командага кичине баары кыжалат болот экенсиң да. Айбек мырза, мына өзүңүз күндө жумушка барасыз да, кадимкидей эле күндө ошол атайын багыттап Шумкар беле? Ооба. Ошол жерге барасыз. Ооба, атайын багытталган номер 3 батальонуна күндөгүдөй иштей эле, эртең менен ошо 6:30 туруп, кадимкидей даярданып, бирси эле жана приказдарды окуп алып, кадимкидей эле иш учуруна эле барам. Ошо барып. Бул машыктыруучулук жумушуңуз кандай айкалышып атат экен? Бири-бирине тоскоолдук жаратпайбы? Жок, тоскоолдук эми мондой да, мага чындыгын айтканда обедтен кийин жана 1,5 саат машыгуу болот да, 1 саат, 1,5 саат. Ошол малдарга мен графигимди берген, мен командирлерибизге ошол командирлерибиз ошо машыгуу боло турган маалда мага ошо 1 саат, 1,5 саат жооп беришет. Ошол шарт түзүп берет. Шарт түзүп беришет, шарт түзүп. Теги эле биздин ушу батальонубуз ушу спортсмендерди өтө жакшы колдойт да. Бир эле футбол тармагында эмес, ушу волейбол жана өзүңдөр белгилүү болмокчу багындай бой беспаловаларга катышкан, каратеге катышкан, бокска катышкан. Кайсы тармак болбосун колдойт? Бардык тармактарын колдоп келет да биздичи. Ошол учурларда менин графигим бар, ошо болгону 1,5 саат, 2 саат учурунда барып, машыгымды кылып, кайтып машыктырып, өзүм деле иш учурун иштен кийин деле иштейм, ошентип футбол менен алек колдоп. Экөөнү бирдей кыскасы алып кетем да, Сиз мындай жашоо образыңыз жакшы экен да. Мындай спорт менен алек болуп, өзүңүз сүйгөн жумуштай. Ооба, өзүм сүйгөн жумуш. Жаш көрүнөт экенсиз. Спорттун таасири да. Ооба, көп ошентип калат, бирок быйыл ошо 40 жашка толом, буюрса. Балаңыз чемпион болуп калыптыр бул жакта. Ооба, көп айтып калат, базарга түшүп же спорт товарларга кирип калсак, үкаңбы деп калат бирок. Балаңыз ичип түшкөндө? Ооба, балам менен кошо түшкөн, үкаңбы деп калат да. Жок, мен балам десем көп ишенбейт да. Сиз жаш туруп, балаңыз 15ке чыгып калды депчи. Эми бул айтмакчыбыз себеби жана сиз айтмакчы, действительно багында спорт менен машыгып жүргөн инсан бир аз жаш көрүнөт экен да. Жана кан басым тез жүгүрүп, эми жанагы оюң деле толугу болгон, футболго, спортко көңүл буруп, эч бир кыжалатчылык деле жок. Кыжалатчылык болгону ушу жеңишке жетем деген кыжалатчылык деле. Болгон эле кыжалатчылык болгон ошол эле кыжалатчылык болуп, жакшы иштеп ошол медалдарга ээ болуп өткөнсүң. Эми ийгиликтериңизге келсек да, эми мына жерде азыр медалдарыңызды эсептеп, ар бирин айтыш үчүн убактыбыз жетпейт, сөзсүз түрдө. Мындай негизи эле ушул спортко келгенде эмне таптыңыз өзүңүз үчүн? Эмне таптыңыз? Ушул эми биринчи орунду алдыңыз, мыкты коргоочу болдуңуз, бүт ушул билип көрүп турабыз, мына мыкты машыктыруучу дегенде да калыпсыз бул жерде. Мындан башка эмне таптыңыз спорттон деги эле? Деги эле будан башка эң башкысы бул үй бүлөлүк бакытты таптым да, бул спорт аркылуучу. Өзүм ушу келинчегим менен 2 уул, 2 кыздын ата-энеси болдук, келинчегим экөөбүз. Болгону жанагы ушу спорт тармагынан кийин өзүңдү кандайдыр бир туура алып жүрүштү, жана орусча айтканча дисциплинный инсан болуп чыгат экенсиң да. Ар бир кайсыл жерде болбосун. Туура жашоону, ар бир туура сөздү сүйлөй турган ушу спорт тармагы ошол жанагындай багытка барып кеткен да. Эң башкысы ден соолук. Эми ушул кимдерге ыраазычылык айтасыз? Сизге бирөө мындай себепкер болду да, түрткү болду да. Кимдерге ыраазычылык айтасыз ушунча ийгиликке жеткениңиз үчүн? Эми ушунча ийгиликке жетишкеним биринчи ушу түрткү болгон менин ата-энеме, ошондой бир тууган агаларыма,
Эжем айрыкча көбүнчө мага мотивация берет. Себеби эжем деген себеби эжем жалгыз да мендечи. Андан сырткары 4 уулбуз. 4 уулдан эң кенжеси менмин өзүчө. Эжем жанагындай мектепте директор да. Кичинесинде эле мени давай деп эле мотивация берип эле чоңойган экен. Ошолордун ошол ыраазычылык билдирем, ошол достиженияларга жетип. Балаңыз ийгиликке жетишиптир да, бир канча ийгилик жаратыптыр. Өзүңүз да бир канча ийгилик жараттыңыз. Экөөнүн айырмасы эмнеде? Балаңыз жеткенде кандай сезимдер болот экен, өзүңүз жеткенде кандай сезимдер болот экен? Эми өзүң жетишкенде эле бул өзүнчө бир ийгилик экен. Жанагындай машыктыруучу болуп, Ош шаарында Алай командасын чемпион кылып, 2016-жылдын мыкты машыктыруучусу болдум да. Эми бул нерсе убакыт барып бирок бир аз кичине унутулуп калат экен да. Бирок бул айткан сөзүм артында бул улум турат да. Улумду ушул жакшы достиженияларга жетсин деп, курама командаларда ойносун деп, өзгөчө балама программа түзүп берем. Тренировкадан кийин да өзү иштейт. Үйгө келип тамак жегенден кийин уктоордон алдын дагы эшикке чыгып, ушинтип иштеп жүрүп, улум дагы 2021 мыкты коргоочу болду Кыргызстанда. Ушул жеткен достижениясы да мага өтө өзгөчө да. Сыймык болду. Сыймыктан Өзүңүздүн жолуңузду жолдоо, Ооба, өзүмдүн жолум ошо. Демек сиз мына жашоодо өзүңүздүн жолуңузду адашпай эле тандапсыз да. Ооба, адашпай эле. Жок, мен чындыгын айтканда өзүмдү бир бактылуу инсанмын деп эсептеймин. Себеби мага көбүнө деле бул футбол тармагы насип боло бербейт экен. Ошонун себебинен мага футбол эми жанагындай сүйүнгөнүм себеби жана футбол спорттун номер 1 да дүйнө жүзүндө. Ошондой эле көптөгөн мамлекеттерди, көптөгөн инсандарды бириктирген бул футбол да. Ошол тармагы мага насип эткенине чоң ыраазымын да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз шартка байланыштуу Айбек Татанов мырзанын спорттогу басып өткөн жолун ошол маек аркылуу үйүнүн ичинде, спорт залынын ичинде гана сиздерге чагылдырдык. Бирок биздин ниетибиз башкача болчу. Анткени Айбек Татанов мырза аябай бир кызыктуу жолду басып өткөн экен. Ошол өзү чоңойгон жерде кантип машыккан, спортко кантип кадам таштаган, футболго кантип келип калган, ошолорду толук көргөзүп берем деди эле. Бирок өзүңүздөр көрдүңүздөр, аба ырайы кескин түрдө өзгөрүп, кар жаап кирди. Албетте ушул эле жылдын жай айларында биз ошол жогоруда айткандарды тартып сиздерге толук чагылдырып бермекчибиз. Көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Жолугушканча.